Ак болсо ала берсин, томолок баш бала берсин, экөөңөргө. Эчки болсо теке берсин, эшик ачык келе берсин, балбандардын назарын берсин, кызырыңар баарын берсин, кайгы силерге кабылбасын, дасторконуңар жабылбасын, сыймыктуу дөөлөт жашынбасын, кара ниет ачылбасын, казынаңар чачылбасын, каймаңар бузулбасын, кайнаган казаныңар токтобосун, башкалар экөөңөргө окшобосун деп экөөңөргө ушундай каалоо тилектер айтам. Анан, досум, өзүңө дагы каалоо тилектерден: адептүү болсо алганың, адептүү өсөт балдарың, аял зат үйдө мугалим, аярлуу назик ардагың, кадалган карек сыяктуу кадырла, сыйла ар дайым, кабыргаңды түзөйм деп кабынак кылып албагын, ачык кыл күндө асманын, акылдуу өсөт тапканың, ал күнү бирге олтуруп ааламга сүйүп мактансын. Анан Аяшым, 10 бала төрөй турган, ойсоңдоп күлбөй турган, бейтааныш эркектердин бетинен өппөй турган, эки ирет сүйлөтпөгөн, эзилип сүйрөлбөгөн, жамбаштап жатып алып жаманды үйрөтпөгөн, а досум Кайсардын шымын кырлай турган, сырын сактай турган, кайгырып турганында кайгысын айдай турган, кайсалтып какшатпаган, аялдык асыл затты ар дайым сактай турган келин болуңуз, кайын журтту мактай турган. Кол чапыңыз. Башыңар баш, аягыңар таш болсун.